Достор, ассалам алейкум! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен! Бүгүн мен сиздерге юго востокто жайгашкан мына ушундай 103-сериядагы төрт этаждуу домдон сатыла турган двухкомнатная квартира жөнүндө информация бермекчимин. Квартирабыз ортоңку подъездде, биринчи этажда жайгашкан. Так дареги юго восток, Петрова 33 же болбосо Абабакир уулу 33 деп жазсаңыздар деле тикелей жолун көргөзүп коет. Так, сатылуучу квартирабыз ортоңку подъездде, биринчи этажда, сериясы 103. Анан байкаңыздар, домдун алды кенен, мына детский площадка, футбольный зоналар бар экен, парковочный местолор деле чоң эле болуп турат. Ориентировка айтып коеюн: востоктогу Ак Ниет чайканасын билесиздер, ошонун артын өтсөңүздөр эле ушул домду көрө аласыздар. Достор, квартирага келип калдым. Сиздер мен айткан биринчи этажга чыксаңыздар эле ушул квартира сатка чыгып аткан кези. Эки бөлмөлүү квартира. Бул жак санузел болот, бул жак кухня болот, мына жак болсо спальный, бул жака өтүп келсек, баарыңыздар билген конок бөлмө. Достор, түшүндүңүздөр, а? Биринчи этаж, бирок угловой эмес, жаңы ремонт, техпаспорт бар, коммуникация баардыгы иштейт, баардыгы иштейт. Мына батарейкалар коюлган, занавескалар жакшынакай жасалыптыр, мына айнектер дагы. Бул жагы, кудай кааласа, мындай сквер сыяктуу болот экен. Скамейка, нарак берактарды жасап, ушул жерин кооздойт экен да, кыскасы, домдун алдынча. Ошону дагы айтып кой деди. Анан буюм тайымдары келишим түрдө эми, баасын келишип калсак, калтырып деле кете берем деп ээси мага маалымат берди. Эми буларды калтырып кетсе, сиздерге эле жакшы. Мына дивандар бар экен, столдор, мына телевизор, мына чай ичип отура турган неме да. Бул столдор да, булар эми кымбат, жок дегенде бир 50 000 сом турса керек. Жакшы, өтө жакшы. Так, бияка өтүп келсек, баарыңыздар билген спальная комната, батарейкалар, айнек терезелер пластик, мындай занавескалар дагы илип, жакшынакай кылып койгон. Өзүнө сонун условия түзгөн жакшы семьялардын бири экен. Мына бул диван мындай да, бул азыр мындай отура турган диван, муну тартсаңыздар, чоңоет. Бул двухспальный, эки адам жата турган кровать болуп калат. Ошону дагы эске алыңыздар. Эми баягы билбегендер бар да, мындай айтып түшүндүрүп коюш керек. Мына эшиктер жакшы, булар 15 000 турат бир эшик. Так, бул жака өтүп келебиз. Гарнитур жаңы эле жасалыптыр, до потолка. Анан, достор, мына раковиналар жаңы экен, а мына плиталар дагы жаңы, газдар жаңылары коюлуптур, вытяжкалар иштейт, тамактын жыты чыгып кете берет. Мына айнекти караңыздар, таптаза го. Мындай айнек жок деп мынтип кармайсың, бирок айнек бар. Анан күнгөй бет, достор. Азыр погода начар болуп атат, а так базар жок, квартирага күн сонун сонун эле тийип турат. Дагы эмне маалымат берейин, достор, айтыңыздарчы. Так, биякты ачабыз. Аристон, баардыгы жаңы, вытяжкалары иштеп атат, а мына жакта кичине уютный мындай шкафчиги бар экен, кийим кийим илип, нарак берак кылганы. Анан, достор, капитальный ремонт болгон, электрика, сантехника, включатель, розетка дегендей, бүт баардыгын жаңылап, сонун кылып ремонт кылган экен ээси. Келип көрүп кетесиздер. Ошону да эске алып коюңуздар. Баасы 61 000 доллар, кеми бар. Айткан баасында сатпайт, сүйлөшүү жолдору бар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, аракетти кылыңыздар, аракет кылсаңыздар, береке болот дегендей. Ээсинин номерин жазып койдум, лайктан басып, колдоп туруңуздар. Тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тараптарга жибериңиздер, алар дагы ушул квартиранын видеосун кирип көрүшсүн.